Nurbek Jirgalbayev ayıl çarba tarmağında көп жылдан бери эмгектенип келет. Ал жаңы технологиянын аркасында мыкты натыйжаларга жетишип, азыр дыйканчылыкты рентабилдүү жана элге жагымдуу кылуу үчүн ар тараптан аракеттенүүдө. Чындыгында ушундай жол менен экономиканы акырындап көтөрүп, кыргызстандыктарды жалаң экологиялык продукция менен камсыздоого толук мүмкүн дейт. Билок абдан көтөрүлөт экен, сүттүн сапаты оңдолот экен да бул тойттун. Абдан жакшы тойт болуп калды. Ошону карап туруп, бул техникаларды бизге грант менен ушундай эле дагы эле фермерлерге жардам берип кете бериңиз, үйрөтө бериңиз. Жалаң эле Ысык Атар районунун эмес Чүй областына, Кыргызстанга жайылтканга аракет кылалы деп анан ушул техникаларды алып келип берген. Бул грант деп коет. Муну мен 7 жыл элин баарын үйрөтүп, иштетип көрсөткөнгө убада алгам, убада бергем. Договорубуз да бар. Ошентип иштеп келатабыз бүгүнкү күндө. Айыл чарба тармагын диверсификациялоо үчүн малдын тоютуна да көңүл буруу керек. Ал үчүн дыйкандар колдон келген күч аракеттерди жумшап, натыйжалуу ыкмаларды колдонушууда. Расходы очень мизерные. На сегодня он 5 сомов. Мы население обучаем, если население сами будут его производить. Допустим, если с гектара они 35 тонн получат, то себестоимость 1 килограмма будет 1 сом. Nurbek Jirgalbayevdin мээнети акталып, анын жайыт коругуна жана инфраструктурага кошкон баа жетки салымы үчүн төш белги менен сыйланды. Өзүнүн жеке каражаттарын жумшап, райондун малчылары үчүн жакшынакай шарт түзүп бергенге жардам берип келет да такай. Мындан чыгары ошол малдан малдардын түшүмдүүлүгүн жогорулатуу үчүн, атап айтканда сүттү көбөйтүү үчүн өзүнүн алдыңкы той топтун ыкмалары бар. Муну дагы жергиликтүү жайыт комитеттеринин мүчөлөрүнө, жалпы фермерлерге актап тактап методикасын үйрөтүп берген инсандар. Анан ойлойм, бүгүнкү республикалык жайыт ассоциациясы кыргыз жайыт туура эмгегин баалады деп ойлойм. Кудай буюрса дагы эмгеги бааланат, баалана берсин, мен ошого тилектешмин. Бүгүнкү күндө ар бир дыйкан өлкөнүн айыл чарбасынын өнүгүшү үчүн көп күч жумшаса, ата мекендик азык-түлүктөрдү коңшу мамлекеттерге экспорттоо мүмкүнчүлүгү жогорламак. Нурай Кайратова, Улзат Байырбекова, Келдибек Уланбеков, СТВ.